Эч жерде жок баалар. Линингдин спортивкалары оригинал 1600 болгону, футболкалары болсо 1100дөн берип салабыз. Достор, кимдин жазган комментарий көп лайк алса, ошол адамга 10 000 сомдук сертификат беребиз. Шымдарга да акция болгону 1600дөн, оригинал, алып кете бериңиздер. Амансыздар, мекендештер, ассалам алейкум! Биз Метро Маринодон, Степ Кросстон амандашып атабыз. Лининг, Анта, Жома, Келме, 361, баардык ошол брендтеги кийимдерге 50 пайыздык страшный акция башталыптыр да. Степ Кроссду билесиздер, мына ачылгандан бери жардам кылып жүрөбүз. Жанында Омат деген дүкөн бар. Классиканы сүйгөн жигиттерге мына бизди балдар кие турган кийимдерди алып келип койдук, иним, дейт да. Анан Бишкекке могу Степ Кросс ачылды, Бишкектен көргөндөр барсыздарбы, биз көрүп атабыз деп жазып коюңуздар. Абдыбек агабыз келди Бишкектен, ошол дүкөн ачып жүргөнүндү биз Инстаграмдан көрүп жүрдүк. Мына келип эле акцияны баштай бериптир. Ассалам алейкум, тынчсызбы? Тынч, тынч. Иштериңиз жакшыбы? Ассаламу алейкум, Москвадагы мекендештер! Буюрса, мына биз кайрадан эле Степ Кросс, бизде сонун жаңылыктар бар. Буюрса, Бишкекке дагы үчүнчү филиал ачылды, как положено иштеп жатат. Ал жакта баалары бул жака караганда бир аз арзан, себеби Кыргызстанда товарлар арзан келет. Ал эми бул жакта жаңылыктарын айта турган болсок, главный филиалда, эң негизги филиал ушул болот, Марина метродо 50 проценттик акция уюштуруп койдук. Ушул артыбызда турган үч полкадагы шымдар, футболкалар, спортивкалар, булардын баардыгына 50% скидка. Булардын, ачыгын эле айтыш керек, кээ бирлери размер, кээ бир размерлери жок, андыктан жетишип калсаңыздар болот. Мына улуураак, здоровыйраак акелерге размерлери чыгат буюрса баардыгынан. Ооба, 10дон 10го чейин дүкөн иштейт. Маринонун бешинчи выходу, алтыбы же? Алтынчы выход. Алтынчы выходдон чыккандан кийин эле Маринский пассаж деген чоң торговый центр бар мындай, ошого кирип келип эле эскалатордон экинчи кабатка көтөрүлгөндө мына Степ Кросс көрүнөт, туугандар. Инстаграмдан деле катталып коюңуздар. Бул акция 3 күн бою уланат, туугандар. 16-июнь акыркы күн, 10дон 10го чейин иштейт, 10го чейин келе бересиздер. Анан башка областтарга дагы салмагыңыздар, бойлоруңуздар айтсаңыздар, СДЭКтен салып беришет. Анда эмесе биз акциядан баштап көргөзөлүк анда. Мына, достор, буюрса, акциядагы товарлар болгону 3 күн гана, жетишип калыңыздар. Ушул турган Келмен футболкалары 100% оригинал, мурунку баасы 2400 болсо, өзүңөр эсептеп эле жарым акчасын алып кое бересиңер, 1200дөн. Линингтин футболкалары бар бул жакта, батниктер бар, мисалы, жаказы бар Линингтин скромный модельдеринен, холодок материалда булар. Эми бул жерде көп модель бар, баарын көрсөтүп бербей эле, бул жактан башкаларын да көрсөтө берсек, мисалы, мондай оригинал Келменин спортивкалары да, буларга дагы 50% скидка. Мурун 4600дөн болгон болсо, эми 2300. Ошондой эле бул жерде Жоманын дагы мына өтө кооз болгон спортивкаларынан бар, булар дагы 50% скидка. Буга чейин 3900 болгон болсо, ошонун жарым акчасына келип алып кетсеңиздер болот. Бул жакта мондай серый Линингтин жазкыга кие турган, жайкыга, салкын погодада кие турган шымдары да бар, Антанын, Линингтин. Ошондой эле бул жактан көрсөтө турган болсок, мондай холодок шымдарга, Москвада эми эле буларга сезону келип атат, холодок шымдар, буларга да 50% скидка. Мурун 3200дөн болгон болсо, азыр 1600дөн оригинал шымдарды алып кетсеңиздер болот. Ошондой эле бул жакта дагы футболкалар, Линингтин ар кандай расцветкадагы футболкалар бар. Ошондой эле мына жуукка холодок спортивкалардан да бар, булардан размерлер саналуу гана, келип жетишип калсаңыздар болот же болбосо доставка менен да заказ берсеңиздер, биз салып беребиз. Ал эми бул жака да өтө турган болсок, бул жакта дагы мондай Келменин спортивкаларынан келген. Булар бизде уже люкс качестводагы спортивкалар да келип баштады. Булар отдельно турат местасы. Буларды биз ачыгын эле айтабыз, оригиналын оригинал, оригинал эмес, оригинал эмес деп элечи. Булар люкс качествода. Булар буга чейин 3800дөн сатылган болсо, 50% скидка менен ошондо 1900, 1800дөн болуп калат. Булардын баардык размерлери бар, келип жетишип калсаңыздар болот, үч расцветкада кетет. Бул жерден айта турган болсок, көп эле бул спортивкалардан. Булардан көп эле, булардын баардык размерлери чыгат. Мына болгону 1900 спортивка. Азыр Москвада мына кечкисин салкын погодада кийсе болот. Качествосу жакшы булардын дагы. Ал эми ушул турган үч полканы 50% скидка менен жетишип алып калсаңыздар болот. Бул жактан кроссовкалардан көрсөтүп бере турган болсок, скидкадагы кроссовкалар, ушул турган кроссовкалар, булар Линингтин. Бул жерде жалаң 100% оригинал кроссовкалар. Бул жака көрсөтө турган болсок, 20% скидкадагы кроссовкалар мына ушул эки катар. Туугандар, адашпаңыздар, бул жерде жаңы келген коллекциядагы кроссовкалар бар, аларга пока скидка жок. Булар, мисалы, размерлери кээ бирлериникинен жок болушу мүмкүн, а так баардыгынын эле размерлеринен чыгат, основном бир 70-80 процентинен. Мондай болгон кроссовкалар, караңыздар, өтө Линингден удобствосы өтө күчтүү кроссовкалар. Булардын мына жайкыга эч кандай сезон өтүп кеткен эмес. Бул жактан эс алып турат. Ушуларга дагы 20% скидка уюштуруп койдук. Мондай 361 градус кроссовкалар бар. Өзү 4900 болгон болсо, 20% скидка менен 4000ге алып кетсеңиздер болот. Бул жактан дагы мындай кроссовкалар бар. Булар 4800 болгон болсо, 20% менен 3900 болуп калабы. Мондай кроссовкалар бар. Булар дагы 361дин, акула деп коебуз. Булар өзү 3900. Бул жерде азыр ценасы туура эмес турат. Булардын баалары ошондо 20% скидка болгондо 3000 канчадан да айланып калат. Ал эми жаңы келген модельдин көрсөтүп берсек, мисалы, могул кроссовка. Бул Линингдин аябай быйыл популярный болуп атат, жаңы эле келди. Удобствосу аябай жакшы. Булардын баардыгы, баардык размерлери бар, жетиштүү санда, келип жетишип алып калсаңыздар болот. Анан эле эми могу легендарный болгон бул кроссовкадан дагы размерлери бар. Ошондой эле мына бизде эң эле күчтүү болуп аткан Супер Лайт 2025, көрүп атасыздар, өзүнүн бутка удобствосу аябай жакшы. Ошондой эле көрүнүшү дагы бутка аябай жарашыктуу турат, жеңилдиги аябай жеңил. Бул жакта могул кроссовкадан да келип түшкөн. Бул дагы жайкыга аябай жакшы. Булардын баардык размерлери азыр данный момент бар, келип алып жетишсеңиздер болот. Эми бул жакта да бир 70тен ашык, 80ден ашык моделдер бар. Эми ар бирин көрсөтүп отурсак, убакыт бир аз тарыраак болуп калат. Дагы бир эки моделден көрсөтүп берейин. Мына могул дагы жаңы келди. Биздикилер көп кийген модель кайсы ошондо? 2025. Ушулар биздикилер көп кийген. Мына могул моделдер бар. Ушулардын дагы полный размерлеринен келип түшкөн. Мына бүгүн эле могул кроссовкадан келип түштүм. Караңыз, өтө скромный, мындай өтө деле ашыкча жаназы жок. Бул жерде эле четко логотип кеткен и болду. Бутка да Канча эми ушул? турат. Булардын баасы бүгүн келип түштү, 6600 болду. 6600. 600. Анан могул да моделден келди. Бул дагы аябай жакшы. Мына үстү көрүнүп турат, өзүнүн эле сетка болуп. Мына жайкыга, чисто жайкыга, машинада көп жүргөндөр, бутту тердетпейт. Шамал өтүп турат. Таксиде айдап жүргөндөр. Дышащий дегендей. Дышащий, ооба. Булардын баасы 5800 болгону. Ошондой эле мага биз баягы пантера деп коебуз. Ушул пантеранын көк цветте, бирок ачыгыраак цвет каалагандар үчүн болсо, булардан да келип түшкөн. Баардык размерлери бар, келип чечип калса болот. Ошондой эле Суперлайттын, мына Суперлайттын эски моделдеринен, 2023тө чыккан моделдеринен, булар дагы бар. Аябай жеңил, бутка вообще бар жогу билинбейт, жеңил жүрөт. Анда эмесе бул жака өтө турган болсок, бул жакта мына Келменин футболкалары, батниктер, булардан да размерлери полный келген. Мына Жоманын футболкалары, мына өзүм кийип турам. Булар действительно холодок. Холодок дегенде действительно иштейт, салкын кармайт. Ал эми бул жакта болсо спортивкалар кеткен. Спортивкалар дагы баардыгы бар. Мондай дождевик жаналар да бар, ветровкалар, жамгырга кийсеңиздер болот. Ошондой эле могу Элементстен да келип түшкөн, Линингдин өтө популярный болгон моделдеринен. Ал эми бул жактан акырын көрсөтүп кете турган болсок, бул жакта дагы футболкалар, Линингдин холодок футболкалары, Антанын. Бул жерде болсо Лининг, Антанын холодок шымдарынан. Азыр бизде ушул үч расцветкасы аябай жакшы кетип атат. Могул ачыгыраак цветин каалагандар үчүн, мына такси айдаган байкелер үчүн, таксилерде жүргөндөр үчүн мына аябай ыңгайлуу, жууп жууп кие берсеңиздер болот. Бул жакта дагы башка расцветкаларынан, Линингдикинен бар. Ал эми бул жакта болсо бир аз кыска шорта кийгендерге болсо, шортанын кыскасынан бар. Сезон башталды бирок. Сезон башталды. Бул эмне, Линингдики ошондо? Бул могул Линингдики кыскасы. Антадан, бул Антаныкы. Линингдики да бар. Мына Линингдикинен узунураактары бар, мисалы, аврат жабып, тизени жабып тура турган. Канча эми ошо колуңуздагы ошол? Булар 2200 бул. Болгон 2200. Булардын качествосу аябай жакшы, эми оригинал болгондон кийин. Бул жакта болсо ошо Линингдикинен көрсөтө турган болсом, мына Линингдики. Булар баягы бассейнге түшкөндө кийип алса жакшы болот, залга. Майкалардан бар, майкалардан мына асты үстү двойка майкалар болгону 2,5. Залга издесе мына жигиттер. Бар, ооба, залга кийген болсо. Футбол, волейбол ойногондор кие турган болсо жакшы. Ал эми анан бизде дагы бир айта кетчү нерсе, буга чейин мондай шымдар дагы бар Линингкенен. Мына, көрсөтө кетейин, булардан да бар. Ачыгыраак цветин издегендерге могул шымдардан бар. Булардын качествосу аябай жакшы, материалдары бөлөк вообще. Өзүм да ушундан лично кийгем. Бизде айта кете турган нерсе, мына бул жакта, достор, азыр буга чейин тарткандар бүт оригинал качестводагылар. Ал эми бул жактагылар люкс качестводагылар. Булардын качествосу аябай жакшы. Негизи оригинал дегенде көбүнчө холодок материалда болот да. Булар люкс качестводо чыккан, жанагынын разницасын билинбейт, разницасы качествосунан калышпайт. Булар ХБ материалда болот, анан бир аз кээ бирлеринде аралашкан материалы холодокто болот. Булардын аябай мындай посадкасы деп коет эми, жарашык, адамга жарашык, аябай жакшы. Ушул жерде турган баардыгы ушулар люкс качество, бизде ачыгын эле айтылып сатылат. Анан азыр бул жерде эми баягы место бир аз тар болгонго баардыгын ачып көрүнбөй атат. Мындай бир чекеден көрсөтүп бере турган болсом, мына холодок шымдар, Пуманыкы. Могу замочкаларын караганда өтө оригиналдан бирге бир жасалган буларчы, бирге бир жасалган. Булардын аркасында да мындай кармандары бар. Болгону 2,5 ценасы жайкыга. 2,5 миң. 2,5 миң. Мондай Линингтин тряпочный материалда, ХБ материалда кеткен, булар 2200-дөн булар болгон баалары. Мына Пуманыкын, Пуманы каалагандар үчүн Пумадан бар. Буларды көбүнчө Инстаграмга киргизе албай калабыз, себеби Инстаграмга киргизсек, блоктолуп кетет да. Мына Пуманын да мондай кеткендери бар. Булардын баягы бизге, кыргыздарга кийгенде идеальный отурат, как посадкалары аябай жакшы. Бул жакта да мондай Линингтин шымдарынан бар. Дагы бир эки модельдерин көрсөтө турган болсок, мына бул жерде ар кандай расцветкалар бар. Мына Адидастыкынан бар, Адидастыкынан да толтура. Болгону бизде бир аз место бир аз тар болгон үчүн да көрүнбөй турат. Келменикинен көрсөтүп бере алсам, Келменин да без манжет, мына холодок шымдарынан. Бул жактан серый шымдардан бир эки көрсөтүп берейин. Адидастын, мына Адидастын шымдарынан каалагандар болсо, алардан бар. Широкий модель болуп кетет, жараштары жакшы. Дагы жакшы, азыр жакшы болуп аткан футболкалардан могулардан бир экөөнү көрсөтүп берейин. Мына монун полный расцветкалары бар, карасынан, агынан бар, ошондой эле мунун көк расцветкада бар, мондай көк расцветкада бар. Ошол, туугандар, акцияга жетишип калыңыздар. Болгону 3 күн гана уланат. 3 күндө товар 3 күнгө жетет буюрса, келип алып жетишип калсаңыздар болот. 50% скидка менен. Мындай скидка бизде биринчи жолу болуп атат, ошондуктан келип жетишип калыңыздар. Анан дагы бир айта кете турган нерсе, ушул видеону кимде ким көп адамга бөлүшүп и жакшы комментарий жаза турган болсо, ошол адамга магазин атынан, баягы бизде салтка айланып калгандай, 10 миңге сертификат ойнотуп коелубуз. 10 миңге сертификат 10 күндө чечебиз, 10 күндө карайбыз. 10 күн өткөндөн кийин кимдин комментарийи көп класс алып, кимдин комментарийи жаккан болсо, ошол адамга 10 миңдик сертификат беребиз. Келип каалаган кийим кийип, тандап алып кетсе болот. Ооба, ишиңизге ийгилик. Рахмат чоң, келип туругула. Келе бересиздер, туугандар, мына. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.